Жазгы талаа жумуштарына соңку камылгалар көрүлүп жатат. Дыйкандар үчүн суга суу менен камсыз болуу эң маанилүү маселе. Андыктан арыктарды тазалап, каналдарды бекемдөө жумуштары эрте башталганы бекеринен эмес. Кочкор райондук суу чарба башкармалыгында иш жылдагыдан тез аткарылып жатат. Себеби жакында эле жаңы техникалар алып келинген. Иштеши дагындай ылдам күчтүсү күчтүү экен. Көз ачылган айтпабай экен. Жакшы экен. Тоңдордо өмүрүп атат жакшы. Бул жер деген бир чакырым тетяктан бери тазалап келгенбиз. Бир чакырымды деген бир 5 күндө касып келдик го эски менен. Эми буюрса бир чакырымды бир күндө касканга аракет кылабыз муну менен. Мындан бөлөк бизде көлкөк БСР'ибиз бар. Ошо техникабыздын начарлыгынан буга чейин жарымы тазаланып, бир 60% тазаланган, 40% тазаланбай турган. Кудай буйурса мына техника келди, тазалап бүтүрөбүз. Бир 20 күндүн ичинде тазалап бүтүргөнгө аракет кылабыз. Планыбыз ошондой. Нарын облусунун Кочкор, Жумгал, Ысык Көл облусунун Тоң жана Жетөгүз райондорунун суу чарба башкармалыктарына техникалар апта башында тапшырылган. Алар каржы уюмдарынын колдоосу менен сатып алынган. Мамлекет жай мезгилине чейин дагы 100 ашык техниканын келишин күтүүдө. Алар республикалык бюджеттин эсебинен алынат. Бизде май айында 104 техника келет. Ошонун баарын техникаларды биз ООС'ка беребиз райондорго. Андан сырткары дагы Кытай мамлекет менен аз дагы биз сүйлөшүп атабыз. Кытай мамлекеттен грант аркылуу дагы биздин ООС'торго спецтехника алып келүү боюнча. Эң негизги биздин максатыбыз ар бир руарда спецтехника болуш керек. Ошол руарлар өздөрү БДР, БСР жана каналдарды курганга лицензия алат да ошол өздөрү курат. Суу чарбасына жыл сайын 100-150 миллион сом гана бөлүнүп, ага арык каналдарды тазалоо жана ирригациялык объекттерди жарым-жартылай гана оңдоо жумуштары аткарылып келген. Былтыр алгачкы жолу бул тармакка миллиард сом бөлүнгөн. Ушундай эле көлөмдө каражат быйыл да каралып жатат. 100 ашык техника сатып алууга сарптала турган акча ага кирбейт. Бул үчүн өзүнчө каржылоо жүргүзүлөт. Мамлекет ирригацияны жөнгө салып, дыйкандарга шарт түзөт. Бирок чарба ээлери да сууну натыйжалуу пайдаланышы керек. Жылдан жылга суу азайып баратканы тамчылатып суугаруу сыяктуу ыкмаларды колдонуу зарылчылыгын көрсөттү. Анткени менен ага көпчүлүк маани бербегендей. Секундасына 100 литр суугат колдонот да, 2 гектар суугаруу үчүн. А эгер жанандай тамчылатып жабдуу системаны колдонгондо 100 гектар суугарууга мүмкүнчүлүк болмок да. 10 эсе үнөмдүү болуп атат да ошондочу. Анан эң негизги эрозия почва болбойт. Смывание почвы болбойт. Ана үнөмдүү суугат, туура суугат болот. Мисалы, Европада эч ким мындай суугарбайт, бизге ошоп. Дикий полив жанандай жөөт суугат кылбайт да. Жыл сайын жасалып келген жазгы талаа жумуштары менен чектелбей, айыл чарбасын түп тамырынан өзгөртүп, дыйкандарга да, өлкө экономикасына да пайда алып келе турган жолду тандоо маселеси айтылып келет. Иштетилбей бош жаткан жерлер көп. Ага суу жеткирүү маселеси да көйгөй болуп турат. Жайыт жерлерди башка багытта колдонууга уруксат бере турган мыйзам кабыл алынган. Себеби 100 миң деген гектар аянт иштетилбей кунарсыз абалга кептелүүдө. Кыргызстанда жайыт жерлердин аянты 9 миллион гектарды түзөт. Анын 614 миң гектары асылдуулугу төмөн деп табылган. Дал ушул жерлерди жакшыртып, өздөштүрүп, бак өстүрүүгө, айдап себүүгө жана башка айыл чарба жумуштарын аткарып, киреше алууга уруксат берилет. Бирок азырынча мындай мүмкүнчүлүктү канча дыйкан фермер пайдаланганы тууралуу маалымат бериле элек. Райондор өзлөрү берет, комиссия райондун деңгээлинде түзүлөт. Райондун комиссияда биринчи зам аким ошо төрага болот, комиссия райондук комиссиянын ал жакка ошо тийиштүү территориалдык ар бир министрликтин өзүнүн өкүлдөрү кирет. Тактап айтканда өзү биздин жарандар айрым фермерлер ушул асылдуулугу төмөн жайыттын жерлерин алып өздөштүрүп алам деген болсо ал жакка өзүнүн бизнес планын ТОсун андан сырткары жанагы маданият министрлигинин жана археологиялык корутундусунун негизинде ал берсе болот. Эң негизгиси бул жерди кандай шарт менен алабыз деген суроолор жаралышы мүмкүн. Бул шарт деген 20 жылга чейин алынат. Түз берүү жолу менен конкурс жок, түз берүү жолу менен 20 жылга чейин алынса болот. Канча гектар анда чектелет? Канча гектар алганда чектөөсү жок, бизнес планына жараша канча каражат бар, канча жерди өздөштүрө алат. Айрым жайыт жерлер керектен чыгып баратса, айрым аянттарда зыяндуу өсүмдүктөр өсүп жатат. Маселен, суу самырды алтыгына каптаганы жергиликтүү элди түйшөлттү. Буга байланыштуу ар тараптан сунуштар айтылып жатат. Биз башкача варианттарды сунуштап атабыз. Аны
Мисалы айыл чарба министрлиги химия менен же болсо трактор менен барып такыр касып салып жоготкон атпайбы? Ал жоголго биз тап такыр макул эмеспиз. Себеби ал караганы биз өлтүрүп алсак, аякта чоң экологиялык катастрофа болушу кетиши мүмкүн да, жана эрозияга жана чаңга байланыштуучу. Ошон үчүн биз альтернативалык жолду аларга сунуштап атабыз. Мун башкача бир биологиялык методдор бар. Ушу караганы менен күрөшүү боюнчачы. Мисалы, биринчиси İlgiri ата-бабаларыбыз бизде аякта төө бакчы да. Экинчи жолу мисалы биз жакында эле Токио шаарына барып келдик Японияга. Аякта деген ушу карагананы шыпырга катары пайдаланат экен. Мына биз Бишкекти шыпырганга шыпырга таппайбыз. Ошол карагананы шыпырга жазса болот андан. Бул экинчи багыт. Үчүнчү багыт. Бул гүлдөйт. Сонун болуп гүлдөйт. Бир сабагы 20-30 гүл байлайт дагы бул тонналаган бал берет. Айыл чарбасына байланыштуу көйгөйлөр узап бара жаткан аптада агродиалог форумунда көтөрүлдү. Бишкек менен Ош шаарларында уюштурулган иш-чарада экспорттун көлөмүн көбөйтүү, чарбаларды ирилештирүү маселеси жыйындын өзөгүн түздү. Жокунда бир фура толтуруп берилдичи. Бир сорт картошка, бир сорт алма, бир порода уй, бир порода эт койдук. Жок дегенде ушуга жарагандай бололчу, мына одно село один продукт дегенде. Ушундай механизмдерди биз киргизейли деп сиздерге айтайлы деп атабыз да. Анан бир КАМАЗым бар эле мага акча берип Москвага алып баратам десе мен кантип жардам берем? Сертификаты жок. Ичине салганы 6 сорт картошка. 6 сортка сертификат алыш керек. 6 оор бар. Аны киргизбейт, Казакстан эле өткөзбөйт. Чогулуш керек бары, биригишибиз керек да. Анан ким бириксе биз ошолорго жардам берип кете беребиз. Ирригациядан дагы биз жардам беребиз кимге? Эгерде ошо биз суу алып барганда ошо жердеги 100 фермер биригип алып бир сорт вишняны тиксе, анда ошого жардам беребиз. А 100 фермер 100ү тигип атса, суу барса барбаса деле банкрот болоорун билип туруп, анан биз ошо жака 100 миллион, 200 миллионго канал салмак болот. Быйыл айыл чарбасын каржылоо долбоору үчүн 5 миллиард сом каралды. Бул программа келерки жылы токтотулат. Жеңилдикти кооперативдерге гана берүү максат кылынып жатат. Калыгул Асанбаев, Чыңгыз Жумагулов, Нооруз Абылаев, Алатоо 24.